Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 16 сентябрь 2024 жыл. Мен сиздерге шаардын абасы салкын, сонун району болуп эсептелген Анарда жайгашкан, мына ушундай толугу менен бүткөрүлгөн, адамдар 2-3 айдан бери кадимкидей жашап аткан жаңы новостройка домдун тогузунчу кабатынан сатыла турган студийный болгон эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Эң негизгиси, адамдар 2-3 айдан бери эле жашайт. Бүт баардыгы бүткөрүлгөн, лифттер деле коюлган. Кайсыл строй компания дей турган болсоңуздар, Элит Строй курулуш компаниясы курган, бүткөрүлгөн жаңы новостройка домдордун бири. Адреси Анар 1В деп айтылат экен. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, туугандар, келүү жолдору көп. Анардагы жанагы Миллион деген маркетти билесиздер, а ошонун бет маңдайындагы асфальт көчөгө кирип, түз жүрүп келсеңиздер болот, ушул домдун алдына келип каласыздар. Кааласаңыздар, могул жакта Западныйдагы жанагы Олигарх деген ресторанды билесиздер, анын жанында Олигарх чайканасы дагы бар, ошонун жанындагы жол менен дагы кирип келсеңиздер болот. Кааласаңыздар, могул жакта Төлөкөн микрорайонундагы домдорду аралап келсеңиздер болот. Кыскасы, жолдор өтө көп, туугандар. Так, мына бул жакта ворота, бүт баардык скамейка, прожектор баардыгы орнотулган. Ичинде сонун болуп калат, парковочный местолор деле бар. Жакшы жери, подземный паркинги дагы бар, туугандар. Ушуну дагы жакшылап эске алып коюңуздар. Сатылуучу квартирабыз биринчи подъездде, тогузунчу кабатта. Негизи дом 10 кабаттан турат. Жакшы жери, мына ушундай коридорлор толугу менен бүткөрүлгөн. Караңыздар, жанып атат светтери. Бул жакта болсо лифт орнотулган, лифт иштейт кадимкидей. Коридору таза, сонун болуп турат, баардыгы даяр, караңыздар. Так, сатылуучу квартирабыз болсо мына ушул болуп калат. Мына, достор, мен айткан бронь эшикти ачып, студийный болгон сатылуучу эки бөлмөлүү квартиранын ичине кирип келе бересиздер. Жалпы аянты канча дей турган болсоңуздар, 57 квадрат метр. Караңыздар, сонун экен. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Өйдө тарабында дагы бир этаж бар, ошону жакшылап эске алып коюңуздар. Лифт орнотулган, лифт иштейт, чыгып келе бересиздер. Мына, туугандар, бронь эшикти ачып, бул жака түз жүрүп келсеңиздер, бул биринчи бөлмөсү. Студийный, жарымы зал, калган наркы жарымы кухня болуп калат, билесиздер. Дубалдарына кафелди орнотуп коюптур. Мына газдын деле трубалары бар. Отопление батарейкалары кирген, айнек пластик. Ачсаңыздар эле, мына, туугандар, шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат. Бирок бул квартирага саат 1, 12-1ден кийин кечки маалга чейин күн ушул квартирага, кудай буюрса, тийип турат, туугандар. Мындайча айтканда, күнгөй тарапта эле жайгашкан. Билесиздер, эми Анарда тоого жакын болгон үчүн мындай салкын, сонун. Так, ошондо бул биринчи бөлмөсү болду. Анан техпаспорту качан берилет дей турган болсоңуздар, жакынкы күндөрдө берилет экен. Себеби лифт коюлган, коридорлору декор болгон, уже баардыгы бүткөн, адамдар деле жашап атат. Эми секин даярдап берет, туугандар. Так, мына квартирага кирип эле солго бурулсаңыздар, бул спальный болуп калат, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Кечинде дагы сонун болуп көрүнүп калса керек. Мына, туугандар, потолоктору натяжной, лампа, люстра бүт баардыгы орнотулган. Так, дагы кандай маалымат берсек? Бул жагы санузел эле. Мына раковина, күзгү, анан ал жакта аристон, душевой кабина, вытяжка баардыгы бар. Мына душевой кабинасы мага жакты, кеңири жууна бересиздер. Так, анан, туугандар, эми информация катары айтып коеюн, көп жерде эле азыр ПСО квартираларды 750, 850гө чейин берип атат. А бул жерде ошол сыяктуу эле баасы коюлуп атат, туугандар, квартиранын баасычы. Себеби бул жерде ремонту менен даяр, ПСОдон эле бир аз кымбатыраак. Андыктан колдон чыгарбай алып койсоңуздар, менимче, утасыздар. Туугандар, эки бөлмөлүү студийный квартира, жалпы аянты 57 квадрат метр, газ, отопление, суу, свет баардыгы бар. Эми баасын айтайын, канча дей турган болсоңуздар, квадрат метри 900 доллардан бааланды. Анан дагы кеми бар деп атат. Өзүңүздөр билесиздер, айткан баасын эч ким сатпайт. Баарыңыздарга ийгилик. Мен болсо ажатканасын көргөзүп коеюн. Туугандар, раковинаны деле орнотуп коюптур. Ажатканадан чыгып, анда кирип отурбайсыздар, раковина бар. Так, туугандар, 900 доллар квадрат метри, анан кеми бар. Албетте эле, баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар, сонун квартира экен.